Саламатсыңарбы балдар. Адаттагыдай эле бүгүн жомок окууну улантабыз. Бүгүнкү жомоктун темасы дыйкан менен бай деп аталат. Илгери бир байдын малын багып, эгинин айдап, чөбүн чаап, оокат кылган дыйкан болгон экен. Ал жаздын күнү эки өгүзгө буурусун кошуп, жер айдап жүрсө, бир убакта буурусунду эки өгүзү тарта албай туруп калды. Буга эмне болду деп эңкейип караса, ага ат башындай алтын такалып калыптыр. Дыйкан киши көрбөсө катып алайын деп эки жагын караса, чоң жол менен бир атчан киши чаап бара жатат. Анда дыйкан тиги киши менин алтынды катып алганымды көрүп, канга айтканы бараткан экен. Андан көрө ачыгын айтып, канга өзүм алып барайын деп чакырып алат. Оо, берекеле бериңиз. Чоочун адам бастырып келип, эмне дейсиң дейт. Дыйкан, балким алтынды көрбөгөн чыгар деп амалданып, мен кызыл өгүз күчтүү дейм, жубайым кара өгүз күчтүү дейт. Мунун кайсынысы күчтүү деди. Анда тиги киши, ой акмак десе, Кудай урган сөздү айтат. Ушул үчүн да адамды убара кыласыңбы деп бура тартты. Дыйкан жөн эле билмексен болуп жатат. Эми чындап канга айта турган болду. Жана эле чынын айтпай деп ойлонуп кайта чакырат. Ой, бери кел, кайрыла кет, эми чынымды айтайын дейт. Чоочун киши, ай ушун окунууга кетейинчи, балким бир маанилүү сөз болбосун деп кайрадан кайрылат. Дыйкан кайтадан кууланып, бул айдалган жерге мен таару себейин десем, жубайым буудай сепкининг дейт. Кайсынысын сепсек жакшы чыгат деди эле анда жолоочу. Айтканың ушубу? Ооба, ушу. Башка сөзүң жокпу? Жок. Анда сен жеткен акмак экенсиң деп бастырып кете берди. Дыйкан эми чындап коркуп, кой эми бул ачуусу менен барып канга айтса, кан мени өлтүрөт. Андан көрө мындан мурун өзүм алып барайын деп өгүздөрүн чыгарып, алтынды капка салып көтөрүп үйүнө келди да. Ой, жубайым, бол, мен канга барам. Тезирээк тамак бер деди. Канга эмнеге барасың? Өзүмчө жумуштап эле. Канча кырыптырбы? Жок. Анын сөзүнө жубайы каткырып күлүп, бар, жолуңдан калба. Кан сага кызын берип калса ажап эмес деп тамак берип коюп, эшикке чыгып, эмне алып келдиң деп каптын ичин ачып караса, ат башындай алтын жатат. Жубайы алтынды катып коюп, ошончолук чийдин дүмүрүн капка салып коёт да, билмексен болуп кайта үйгө кирет. Дыйкан шашып ушуп тамак ичип эшикке чыгат да капты көтөрүп жөнөп калат. Канга келип кирейин десе кароолчу жигит киргизбейт. Кайда барасың? Ханда жумушум бар. Анда жигит, сен туруп тур, мен ханга барып айтайын деп кирип кетет да, таксыр ханым, сизге бир адам келди, көтөргөн кабы бар, кирүүгө уруксат сурайт деди. Хан, кирсин деп уруксат берди. Дыйкан кирип келип, таасим кылып, эмне айтарын билбей делдиреп кандын маңдайына туруп калды. Хан, эмне келдиң деп сурады. Сизге муну алып келдим деп кабындагысын силкип жиберсе, чийдин дүмүрү тоголонуп, топурак мопурагы менен кандын алдына түштү. Аны көрүп, мен алтын алып келдим десем, чийдин дүмүрү болуп чыкса, кан мени чындап өлтүрөт экен деп дыйкандын эси чыгып кетти. Хандын чындап эле ачуусу келип, каарданып, эй акмак, сен эмне үчүн тактымды булгайсың? Буга окшогон чийдин дүмүрү талаада азбы? Мунун эмнеси таңсык? Желдеттерди чакырып, башыңды алдырайынбы? Деди. Дыйкан шашкан бойдон, кулдугум бар ханым, кандын акылы мен кишиге барабар деген сөз бар эмеспи? Бул чийдин дүмүрүн мен 5 кадак десем, жубайым 8 кадак дейт. Канча экенин биле албай, чечсе да канча чет деп сизге алып келдим, деди. Анда хан, кууланып жаткан баш кесер болуп жүрбөсүн, сынап көрөйүнчү деп, бул итти эшикке чыгарып сабап туруп, камап салгыла деп жигиттерине буйрук берди. Дыйканды эшикке алып чыгып, сабап туруп, камап салыш деле, ханда сөзүм бар, эми бир эле алып баргыла деп кыйкырды. Жигиттер ээрчитип ханга алып барды. Эмне сөзүң бар деди хан. Анда дыйкан, бул топуракты мен семиз жердики десем, жубайым арык жердин топурагы дейт.
Экөөбүздүн кимибиздики туура? Адилетхан эмессиңби? Эртерек чечип бер, үйүмө жөнөтчү деди. Анда хан, бул бир келжириген келесоо эми көрүнөт. Уруп туруп сарайдан чыгарып таштагыла деп жигиттерине буйрук берди. Дыйкан сенделе басып үйүнө араңдан зорго кечинде жетти. Жубайы алдынан тосуп, каткырып күлүп, ии кандын күйөсү канбача, кадырлуу конок болуп кайткан түрүң бар деп үйгө киргизип, майлуу эт, казы карта алдына кой деле, дыйкан көрүп турган көзүнө ишенбей. Жубайым, мен бир балага жолуккандай көрүнөм. Көрүнчүсү көзүмө көрүнүп жаткан окшойт. Буурусун айдап жүрүп, аттын башындай алтын таап алдым. Канга алып барсам, чийдин дүмүрү болуп чыкты. Кан сабаттырып кое берди. Үйгө келсем, нанга кенен жетчү эмес элек. Казы картаны алдыма коюп отурасың. Бул да Кудайдын көрсөткөн бир сырыбы деп көзүмө ишен албай турам деди. Анда жубайы күлүп, алтын тапканың да чын. Алтын деп чийдин дүмүрүн канга алып барганың, таяк жегениң да чын. Азыр жей турган казы карта экени да чын. Көзүңө көрүнгөн эч нерсе жок. Коркпой колуңду салып жей бер деди. Анда дыйкан иштин жайын түшүнүп, жубайым, сен акылдуу, кан экөөбүз акмак экенбиз. Мен канды алдасам, экөөбүздү тең сен алдапсың. Бирок аз гана таяк жегеним болбосо, иштин баары биздин пайдабызга чечилиптир деп жубайына аябай ыраазы болду. Ошентип дыйкан алтынды четинен сатып, керегине жумшап, жыргап жашап калган экен. Мына балдар, ушу менен жомогубуз аягына келип жетти. Кийинки жомокто жолукканча сак саламатта туруңуздар. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67 токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагына жасалган жумок окуу сабагы.